Салам достор, бүгүн мен сиздерге KFC'деги острый крылышканын кандай жасалышын көрсөтөм. Магазинден даяр крылышканы алып алдык. Анын ар бирин 3кө бөлүп чыгабыз. 3кө бөлүп ашыкчасын алып салабыз. Көрүп жатканыңыздардай 3кө бөлүтөм. Негизи үйдүн шартында өзүңүздөр кылып жесеңиздер жакшы. Баарын 3кө бөлүп алдым. Булар ашыкчасы, даярдалып салам. Сууга бир сыйра жууп алдым. Негизи бар нерсени жууп иштеткен жакшы. Туз коштум. Туздан кийин красный перец. Красный перец, черный перец кошобуз. Негизи мурч дагы башка нерселерди кошкон жакшы. Бирок мен азыр ушул эле болгон үчүн ушуларды эле кошуп жатам. Булар деле бирок жакшы болот. Ачуураак болсо көбүрөөк окшошот. Жакшылап аралаштыра барабыз. Баардыгына жеткирей кылып аралаштырабыз. Перец азыраак экен, красный перец. Дагы кичине кошом. Кукурузный хлопьяны бир идишке салып, жакшылап майдалап алабыз. Мен көрсөткөндөй кылып. Негизи болушунча майдараак болгон жакшы. Эми унга булап, андан жумуртка булайбыз. Акырында кукурузный хлопьяга булайбыз. Мына ушинтип баарын тарелкага жайгаштырабыз. Мына крылышкыбыз даяр. Эми казанга же сковородкага майды көбүрөөк коюп, кызытып алгандан кийин ар бирин тизип салып чыгабыз. Бир бети бышкандан кийин экинчи бетине оодарабыз. Азыр мына экинчи бетин оодарып жатам. Көрүп турганыңыздардай бул бышты кийинкилерин дагы ушундай кылып тизип бышырып алабыз. Кийинкилерин да ушундай сыяктуу салабыз. Мынакей достор, крылышкыбыз бышты. Сиздер дагы үйдүн шартында ушинтип даярдап көрүңүздөр.